Көпчүлүгү деле ушуну эле күтүп атат, көпчүлүгү ушуну күтөт. Жок дегенде, жанагы мыйзамга шылтап коюп, бир аз жеңилирээк той өткөргөнгө мүмкүнчүлүк жаралат да. Кечиресиз. Саламатсызбы, Адахан Кимсанбаевич. Мен медицина боюнча суроо берейин дегенмин. Анан сиздин сөздөрүңүздөн ойлонуп, пусть мигранттарга ал проблемаларын чечпей койсо, депорт болуп, анан мекенине кайталы деген ой келип кетти да кайра дагы. Анан башка суроо берейин деп атам. Мен Кыргызстанда 20 000 айлыкка иштедим, 10 000 квартирага снимать этем, анан 8000 садикке берем. Ушундай да, садиктерде место жок, албайт. Ушундай проблеманын аркасынан мен ушул жака келип отурам да, Россияга. Кичине болсо дагы үнөмдөп, үнөмдөп чогулабы деген акча. Канча балаңыз бар? Бир. Кайнене кайда? Жок, мен жалгыз энем. Сиздин өзүңүздүн апаңыз? Жок. Жалгыз бойсузбу? Жалгыз бой энемин. Анан бул жака келгенден бери мен ойлонуп, только баламдын окуусуна гана инвестиция кылганга чечтим. Только курстарга алып барам, английскийлерге, ушу билимдүү адам болсун депчи, ошого гана аракет кылып баштадым. Бул маселени Кыргызстанда кандай чечсе болот? Жаш үй бүлөлөр айлык алат, айлыгынын жарымын эле квартираларга берип коет. Алар деген эме төлөшпөйт, эч ким аны контролдобойт да, баягы арендага берген хозяйкалардычы, хозяиндарды. Рахмат. Атыңыз ким? Каныкей. Каныкей айым. Анан садиктер дагы частныйлар кымбат, мектептер частныйларга окутайын, билимдүү кылайын дейсиң, жакшы, алар дагы кымбат, биздин айлыгыбыз жетпейт. Ушундай маселелер. Мен өзүмдөн мисал келтирейин сизге. Муну, ушунун баарын шылтоо катарында гана кабыл алам, шылтоо катарында кабыл алам. Себеп, биз дагы биринчи жумушту баштаган кезибизде башыбыздан сылап, эч ким бизге бир ысык токоч берген эмес. Биз бир көйнөк, бир шым менен бир кишинин квартирасын жалдап кирип, анын дагы көлөмү бул жагы 2 метр, бул жагы 3 метр болчу. Отунун жарып берип, көмүрүн ташып киргизип берип, эшигинин алдын тазалап берип, эптеп тилин таап оокат кылчубуз, эптеп оокат кылчубуз. Эч ким турмушту баштаганда эле майкөл сүткөлдүн үстүнө төп этип түшүп калбайт. Кыргызстандагы улуу инсандардын бүтүндөй бүт баарын карап көргүлө, ит көрбөгөн кордуктарды көрүп чоңоюшкан, азаптын азабын тартып көтөрүлүшкөн, чоңоюшкан. Россиянын эң мыкты деген азаматтардын баарын караңыздар, жазуучулардын баарын караңыздар, бүтүндөй баары Питердин подвалынан чыгышкан. Адам адам болом деген болсо, ал кайда экендигине карабастан адам болот. Адам адам болуу максатын койбосо, ак сарайга киргизип, алтын аяктан суу ичирип койсоң дагы, адам киши болбойт. Илим билимге сугарылам деген киши, ал кайда окугандыгынан көз карандысыз. Мына улуу муун билет, мен дайым ушуну мисал келтирип айтам. Биз жумуштан башыбыз көтөрүлчү эмес. Коштон чыксаң маляга, малядан чыксаң кошко түшөт эле. Окудук го, союзда мыктылардын мыктысы болуп окудук го. Бизге өзгөчө бир баягы мугалимдерди жалдап алып окуткан жок го бизге ата энелерибиз. Азыр бул тек гана мода болуп калды. Сенин балаңа репетитор алдыңбы, мен балама репетитор алдым. Бул дагы рия, көргөзмөчүлүк болуп калды. Баланчы түкүкчүнүн кызын ушундай кружокко алып барат экен, анда не пайда? Садагаларым, айткылачы, не пайда? Акылың менен таш жарып турса дагы, ийне менен бир топчуну кадай албаган кыздарыбыз четинен чыгып атпайбы, анда не пайда? Камыр жуурганды билбей атат, анда не пайда? Мен айтпайм кесме кескенди деп. Кийим үтүктөй албай атат го айланайын. Мага десең, Гарвардты же Оксфордту бүтпөйсүңбү? Эгер ошол колуңдан келбесе, сен жубай катарында не пайдаң бар? Илимдүү, билимдүү болуп кет, не табат ошону, айткылачы. Мына кыргыздын жигиттерине мен кайрылам. Бирөөңөрдүн колуңардан келеби газосварщик, электросварщик болуп, токарь же фрезеровщик болуп иштеш? Сиз орто муунга киресиз да, мен жигиттерге кайрылып атам. Келбейт го, чынын айткыла да. Мойнубузга алышыбыз керек го. Радиоң бузулуп калса, оңдой албайсың го. Жок дегенде, мына патрон күйүп калса, ошол патронду алып, ал жактан токту өчүрүп, кайрадан токко улай албайсың го. Мен Кыргызстанда ошого кайрылып атам азыр. Биздин эле коом ушундай болуп калдыбы, билбейм. Азыр бир мамлекеттик думанын депутаты, жаш депутатмын дейт. Мен мына ошол агайларды көрүп, ушуларды устат катарында, учительдер деп айтып атат деди эле, мен бир башкача сезимде болуп кеттим. Анан тургузуп айттым: «Кечиресиз, канча жаштасыз?» десем, «46 жаштамын», — дейт. «Мен өзүмдү саясатчы деп айта албаймын, — дейт, — себеби думага биринчи жолу шайландым, — дейт. — Эми таң таңдап басып аткан жигит киши баламын», — дейт. А биздин кыргыздарды карасаң, 21 жаштагылар сени отургузуп алып окутуп атпайбы. Бул эмнеден кетти бул? Демек, касиеттен экен го. Мен туруп, атайын ошол кишиге рахмат айтып, ыраазычылык айтып, өзүнчө сөз айттым. «Новые люди» деген партиядан келген экен. «Мен саясатчымын деп айта албайм өзүмдү, — дейт, — себеби жаңы гана баштадым», — дейт. А биздин Жогорку Кеңешти карагыла, асман менен жердей го. Ошондуктан азыр Кыргызстанда, жигиттер, эң керектүү кесип бул ошол кыш кынагыч, швахчы, монтажник, электросварщик, газосварщик, ширетүүчүлөр. Мына ушулар эң чоң айлык алат. А сиздер билесиздерби, мыкты чайканалардагы ашпозчулар канча алат айына? Канча алат? Канча алат? Кыргызстанда 20 000 да. Жок, мен пайдамчы 10 жыл мурда уккам, 3000 доллар алган. Азыр 10 000 доллар алат. Мыкты, өтө күчтүү шеф поварлар Азыр 10 000 алат. миңден да көп алат, 10 000ден да көп алат. 10 000 доллар алат чайканада. Кыргызстанда да. Эгер биз акылдуубуз деген болсок, эмне үчүн ошолорду жасаган жасай албайбыз? Кайда акылың? Эмне үчүн жасай албайбыз? Бир жерде жетишпейби? Эмнеге ушундай эмес? Айткылачы. Эң туура айттыңыз мына сиз, эң туура. Жөнөкөй момундай, жөнөкөй мындай орто заар кафедеги ашпозчулар 5000 доллардан алышат. Кана, ким алат ошончону? Президент да албайт. А бирок кыргыз бешиктен чыкканда папка көтөрүп түшүш керек. Калппы? Биз бүтүндөй аң сезимибизди оодарып, тескери болуп калган аң сезимди кайрадан бутту бутка, башты башка коюшубуз керек да. Биздики оодарылып калды да, кандай дейсиңер? Бүтүн аалам оодарылып калды, теңирден тескери болуп калды. Билген киши сүйлөп атса, билбеген киши «өзүңдү карап ал» деп беттен алмай болуп калды. Мына ушул өткөндө биз тегерек стол өткөрүп атканыбызда дагы эң чоң темалардын бири ушул болуп атты, фейк жаңылыктар деген. Фейктер болуп атты. Отуруп эле кура берет, отуруп алып кура берет. Бир киши 20 киши үчүн жазат экен. Кандай болду бул? Кандай коом болот? Кандай өлкө болот? Мен ошол жерде маселе көтөрдүм. Маалыматтык коопсуздук кандай маселе болот? Бул мамлекет кандай? Карап көргүлө. Тилекке каршы, ошол мамлекеттик деңгээлге чыгып отурат. Фейк проблемасы мамлекеттик деңгээлге чыгып отурат. Мамлекеттин заказы. Баракелде. Мына ошону улуттук идеология катарында көтөрүп алдык биз. Демек, биздин түбүбүз, ишенип койгула, жакшылыкка алып барбайт. Бул өтө жаман, бул өтө кордук, Аллах сактасын, өтө жаман кордукка алып барат. Биз ошону токтотушубуз керек. Кантип деген бул киши берген суроого дагы бир жолу айтам: сабаттуулукту көтөрмөйүнчө болбойт. Сабаттуулук, сабаттуулук, дагы бир жолу айтам, сабаттуулук. Мектептен башталыш керек бул нерсе. Мектептеги тарбия болуш керек бул нерсе. Азыр карагылачы, мектептин балдары бир класс менен бир класс чатак болуп атат. Эмне үчүн? Себеп ата эненин тарбиясын албай атат, теледен тарбия албай атат. Эртеден кечке чукуганы мына, а бул жерден жалаң өзүнө окшогондор. Каяктан тарбия алат анан? Мен өткөндө келгенде сиздер менен жолугушканда айттым эле: биз кайгырабыз, Кыргызстандан алтын чыгып кетти, көмүр чыгып кетти, темир чыгып кетти деп. Кыргызстандан адам чыгып кетип баратат, Кыргызстандан эл кетип баратат. Болгондо дагы акыл жүгүртө билген азаматтардын көпчүлүгү кетип баратат, билегинде күчү бар азаматтарыбыз кетип баратат, колунан бирдеме келе турган азаматтарыбыз кетип баратат, а өлкө күндөн күнгө сазга батып, жок болуп баратат. Мүмкүн, табарсыңар бул жерден бир 3 миллион рубль тапкыла, 5 миллион рубль. Кайда барып коносуңар, садагаларым, айткылачы? Коноор жериңер барбы, калабы коноор жер? Ошондуктан бизге шарт түзүп бергиле дегенден башка бир маселени коелу да. Биз канткенде кайра касиеттүү калкыбызга, элибизге, жерибизге кетебиз деген маселени койбойлу. Канткенде деп ушунун үстүндө ой жүгүртпөйлүбү. Тескерисинче, бизге шарт түзгүлө. Эмне кылганга? Кеткенге, бул жакта жүргөнгө? Мен түшүнбөйм. Барбы суроо? Шакирбай. А, сиздики. Ушул эмени мекенге кайтаруу боюнча биз иштеп атабыз. Көп эле сүйлөшкөндө «Москва не вечна», ушул эмелер, балдар кетишебиз баарыбыз дешет. Сүйлөшүп келгендечи, тууган уруктар, достор баары. Анан ошону сиздин бир идеяңыздан мага ой келген да: жамааттык эмени, баягы дыйкан чарба боюнча жамааттык кылыш керек деген идеяңыздан. Мигранттар деле чогулуп, өзүбүз мекенибизге инвестор болуп, ал жактан акция катары акчабызды салып, 100 долларданбы, 1000 долларданбы салып, инвестор болуп, анан иш орундары түзүлсө, биз дагы секин секин кетебизби деген. Мен ушул үмүт менен жашап атам. Чынын айтайын, сиздерге таянайын деген оюмдан алысмын. Айрыкча кечээ күздөн кийин такыр эле таяныч болбойт экен деген чечимге келдим. Мен өзүмдүн ушундай үмүтүм бар, Кудай кааласа, ушундай бир үмүтүм бар: ушундай күндөр келет, Кыргызстанда жумушчу күчү жетишпей издеп калган күндөр келет. Кыргызстанда ошол кайрылуу, мен бир кайрылуу жасайм деген бир күндөрүм бар. Ушундан үмүт кылам. «Кагылайын, кыргызым, кайтчы өз жериңе, өз наныңды өзүң тапчы могу жерден» деген бир күндөр келет деген үмүт менен жашап атам. А ушул үмүттү ишке ашырууга сиздерден көмөк болот деген үмүттү мен өчүрдүм былтыр күздө. Сиздер себепчи болуп каласыздарбы деген үмүтүм бар эле, ал үмүтүмдү да өчүрдүм. Мен жалгыз күрөшүшүм керек экен, баары бир кетишим керек экен ушул жолдо. Таянам дегенде чатак экен, болбойт экен таяныч. Себеп ишеним, өтө бериңиз, ишеним жок экен. Бирок мен ушул ишеним менен жашайм. Бир күндөр келет, Кудай кааласа, ишенип коюңуздар, бир күндөр келет. Силер жата бергиле кашыланып, ошол күндөр келет экен, күтүп туралы дегендей кылып жатып тургула. Бирок ушул күндөр келет. Бизге өзүбүздүн курулушчулар, өзүбүздүн жумушчулар келе турган күн келет. Мына, программанын биринчи программа катарында биздин бүтүн Кыргызстан ушундай бир идеяны киргиздик. Өткөндө жаңы билим берүү министрин дайындап атканда мен айттым: биз орто кесиптик окуу жайларды күчөтүшүбүз керек, эң күчтүү окуу жай ошолор болуш керек. Ансыз бизде жумушчу класс деген тап катарында жоюлуп кетти, жок да жумушчу. Россияда деле жумушчу. Эми бул жакта каалайбызбы, каалабайбызбы, бүгүн да ушул Думада сөз болуп атканда ушул маселе көтөрүлдү: кесиптик техникалык окуу жайларга көңүл бурсак деген. Эгер бул жактан мугалимдерди ал жака жиберип окутса, баары бир биз бойдон калабыз, биз бойдон, биз өзгөрбөйбүз. А эгер биз ушул жака жок дегенде 25-30 жигитти алып келип туруп, ушул жака оң жагыңды карап, Федяны карайсың, Сергейди карайсың, Володяны карайсың, кокуй, уят экен, мындай кылбаш керек экен, момундай болуш керек экен деген бир өзгөрүү болор бекен деген үмүт менен айттым мен ушуну. Ал жака карап, бул жакты карасаң, Жеңиш отурат, бул жакты карасаң, Былтырбай отурат, бул жакты карасаң, Болот отурат. Өзгөрө албайт. Айлана чөйрө коомду тарбиялаш керек. Булар ключтү кандай кармайт, булар жумушка кандай мамиле кылат, ошону көрсө оңолорбузбу деген бир баягы кичине от калды да, үмүт. Ошондой болсо керек деп атам. Анан сиздин айтып аткан оюңуз абдан туура, кетүү жөнүндө. Мүмкүн, мына япондор күлгө айланган, немистер күлгө айланган, Корея ошондой болгон. Күлдөн көтөрүлүп чыгышты да. Улуттук ар намыс менен гана көтөрүлдү, башка эч нерсе менен көтөрүлгөн, улуттук ар намыс менен көтөрүлдү. Өчпөгөн үмүт бар, эртең болбосо бүрсү күнү көзүбүз түк ачылып калар деген үмүт бар. Бирок күндөн күнгө ал өчүп баратат менде, мен аны жашыра албайм. Кезек сиздики. Саламатсызбы, агай, кош келипсиз. Суроо кичине аймактык коопсуздукка байланыштуу суроо. Баарыбыз билебиз, жакында бир жаман, биздин мамлекетке теңирден тескери боло турган бир протокол кабыл алынды. Ал протокол тууралуу генералдар Исмаил Сапов, Токон Мамутов, Султанбай Айжигитовдор айтып атат да, бул жигитке токто, токто, шашпай, андан көрө кеңешели деп. Анан ал чыгып айтты: «Исмаил Сапович, сиз мага акыл үйрөтпөй эле коюңуз», — деп. Бул жигитти азыр токтотуп албасак, Кыргызстанда бизди анклавка таштап койгон калды да. Ушул маселени кандай жолу барбы, мындай чакырып келип, камчы кел, мындай кылайлы, тигиндей кылайлы дегенде сүйлөшсө болобу ушул киши менен? Мен силерди чакырып атамбы Кыргызстанга, келгилечи, Кыргызстанда иштейли деп, мүмкүнбү ушул? Барабыз, иншалла. Эми мындай, жигиттер, Чубак ажы аябай бир керемет сөз айтты эле да: өтүкчү өтүгүн тиксе, набайчы нанын жапса, дыйкан буудай өстүрсө, уста үй курса, пожарник өрт өчүрсө, улап кете берсе боло берет. Ошон үчүн бизде 6 миллион калк болсо, 6 миллиондун бүтүндөй бүт баары эксперт да, баардык тармак боюнча. Өткөндө мен интервью берип атканда айттым эле: мен канчалык өзүмдү акылдуумун дебейм, буудай сээп аткан дыйкандын барып колунан буудайын талашпайм, мен сээп берейин деп. Мен канчалык өзүмдү акылдуу дебейм, жөнөкөй эле медициналык колледжди бүткөн кыздын колунан ийнени ала койбойм, мен укол сайып берейин деп. Мен эч качан бирөө бухгалтер отчет даярдап атса, кел, мен жазып берейин деп айтпайм. Себеби мен өзүмдү өзүм сыйлашым керек, менин колумдан келбейт ал нерсе. Мен ийне сая албайм, буудай сепсем себермин, бирок дыйкандай кылып себе албайм. А бирок кайсы кесиптин ээси болбосун, келип мени үйрөтөт да баары: саясат мындай болуш керек, саясат андай болуш керек деп. Биздин кайгыбыз мүмкүн ушунда туруп аткандыр. Ошого жеткиликтүү даражадагы адистер бар. Кайсыл жак туура эмес кетип бараткан болсо, ошону айтуу керек. Мейли, төбөбүз көккө жеткен болсо дагы, адис бирдеме деп айтса, ошого түшүшүбүз керек дагы, ошонун акылын угушубуз керек. Кыргызда да, мусулманчылыкта дагы бир сөз бар: билбеген күнөө эмес дейт, бирок билбегендин билбегендигини билбеген, мына ошол күнөө дейт. Билбейм деп айтыш керек. Анан кайсы протокол болот, кандай болуп коюлат, башка болот, анын өзүнүн мындай бир жолдору бар. Жалгыз эле Мадумаровго иштейт ал протокол деген. Бул баардык өзүнүн баскычтарынан басып өтүш керек. Түзүлүп коюлса, мүмкүн, убактылуу сүйлөшүүлөр жүргүзүп атканда ошондой деген сунуштар берилет. А бул качан күчүнө кирет? Качан баардык этаптарды башынан өткөргөндөн кийин. Мындайча түшүндүрөйүнчү: сиздер бирөө менен кудалашасыз да, барасыз, кызына сырга саласыз, антесиз, мынтесиз, алдынан өтөсүз, бүт жакшы жагыңызды көрсөтөсүз өзүңүз. Айрыкча биздин болочок кайненелер келиштирет ал жагын. Айланып садага болоюн, тадага болоюн, мурдунан бери өбө берет. Бул алдоо. Эртең аман эсен сүйрөп үйүнө киргизип алса, жоолук салгандан кийин анан көрсөтөт, анан мурдунан өбөп, анан. Ушул нерсе мамлекеттердин ортосунда да жүрөт, алдоо жолу менен кетет бири бири. Ким утат? А ошентип барып, эптеп септеп отуруп, никесин кыйып алат да. А протокол деген бул эптеп септеп барып, Жогорку Кеңештен ратификациядан өтүш керек. Ратификация деген сөз ошо нике кыйылды, бүттү деген сөз. Ага чейин баардыгы куру бекер сөз. Кулагына салган сыргаң да бекер, жетелеп барган коюң да бекер, көтөрүп барган себетиң да бекер, башына салган жоолугуң да бекер. Ушул сыяктуу эле түшүндүрөйүнчү мен, жөнөкөй турмуштук жагдай менен. Түшүнүктүүбү? Ал барганда ушундай сүйлөшүүлөр боло берет: сиз мындай кыласыз, биз мындай кылабыз. Анан келип, Жогорку Кеңеш ошону ратификациядан өткөргөн болсо, мен өткөндө бир мисал келтирдим го, Мадумаровдун жумушчу протоколун ушунчалык бир, билбейм, бүтүндөй адамзат Марстан киши таап алса дагы мынчалык кубанбайт да. Булардын кубанычы ушул. Аны түшүндүрөм деп эми түшүндүрө албайсың да, бирок түшүнүп турат. Мен дагы бир жолу айтам: кеп протоколдо эмес, кеп Мадумаровдо, кеп менде, кеп ошо бешинчи микрофондо. Ошол өчүш керек, анан жымжырт болот, анан жакшы иш кетет, анан жаан жаайт, анан Токтогул сууга толот, анан свет арзандайт, анан сиз айтып аткан мугалимдер 10 000ден эмес, ошондо 70 000ден айлык алып калат. Ну, түшүнүп турасыңар да, мени сүйлөтпөгүлө э. Жакшы, суроо барбы дагы? Кезекти өзүңөр карай. Кечиресиңер, кечиресиз, агай. Бир жыйында үч төрт балда.